Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Белгилүү теле алып баруучу, мода эксперти Асель Молдокматова рак илдетинен айыкты. Бул тууралуу «Кабар» агенттигинде өткөн жыйында билдирди. Молдокматованын айтымында, оору менен 5 жылдай алышкан. «Оору менен кармашуу оор жана кыйын жол. Сен эртең эмне болорун билбейсиң. Мен онкологияны жеңдим», — деп айтты Молдокматова. 2014-жылы «Комсомольская правда» басылмасына таланттуу дизайнер: «Алма-Ата шаарында шишикти алып салышкандан соң жана химиотерапиядан кийин оорудан айыга баштадым. Мен ооруп калганымды уккандан кийин терең депрессияга баткам. Жубайымдын өлүмү, инсульт болгонум, дайыма уйкудан калуу, өзүмдүн жаңы тандоом үчүн деп Америкага чарчап жүрүп барып келүүм. Андан кийин көкүрөгүмдө оору пайда болду. Дайыма жумуш деп жүрүп, көп көңүл бурган эмесмин. Адистерге болгону 1,5 жыл мурда кайрылдым», — деп маек берген болчу. Маалымат булагы: Заман kg.